Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Чүй облусунан баштайт экенбиз. Ушул тактап айтканда, Бишкектин Кара Балта шаарынан, достор. Ушул таза Рысбектин Россиядан келген акжал жерде кашка тайын көрсөтүүнү баштайбыз. Бул чыгарылышка эки тай чыгат, туугандар. Биринчи номерде ушул жейрен кашка акжалдын анда мүнөздөмөсүн жеткизели. Тай азыркы учурда жашы тууралуу 1,5 жаш, боюнун бийиктиги болсо 1,53кө жооп экен, достор. Албетте, ушул ден соолугу же ичи ден соолугу баары жакшы. Тай жакса, баалашып, соодалашып көрөсүздөр. Алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, айтылган баасын мен сиздерге айтайын: 200 000 сом кеми бар экен. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып көрөсүздөр. Экинчи номердеги торуга өтөйүн, туугандар. Тору кашка. Тору кашканын жашы дагы ошол 1,5 жаш. Мунун дагы жашы. Сөзсүз түрдө тайлардын ден соолугу жакшы. Россиядан келгенине ушул бир айдын тегереги болду. Улан менен берип калды. Эти мындай жакшы багуу жеп, Рысбектин айтымына караганда, ден соолугу баары жакшы экен, машалла. Мунун дагы боюнун бийиктиги болсо 1,50гө жакын чыгат экен, достор. 1,50 чыкпаса дагы, 1,50гө жакын чыгып калат экен. Калган маалыматты Рысбектен алып көрсөңүздөр болот. Тайдын бир ден соолугу, жеп ичи, буту колу баары таза экен, достор. Балким, өзүңүздөр каалагандай видеону жөнөттүрүп көрүп, андан кийин соодалашсаңыздар дагы болот. Тору кашканын эми баасын айтайын, туугандар. Баасы болсо 170 000 сом кеми бар. Сөзсүз түрдө айтылган баасынан кеми болот дагы, анан соодалашып көрөсүздөр. Анда соодаңыздарды берсин, кадырлуу катталуучулар. Сөзсүз түрдө видео жакса, класс деген белгини басыңыздар. Энчибап тай издегендер алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, туугандар. Анда ушу менен эфир соңуна чыкты. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Арада булар менен тең, а? Ооба. 2300 кылды. Секин акасынан тартып болсо.